Бейиштин ырахатын бир эки ооз менен баяндай бериңизчи. Дүйнөдөн бир аз оолак болуп, акыретке умтулам дейт. Көз көрбөгөн, кулак укпаган, сенин оюңа келбеген нерселер болот. Эми ырахат ала бер. Кандай көз көрбөгөн, кулак укпаган, адамдын оюна келбеген нерсе бейиште болот, урматтуу бир тууган? Бирок биз бейиштен үмүт кылып эмес, балким Кудайдын буйруган буйругун аткаруу максатында ибадат кылсак, бул дагы жакшыраак болот. Аллах Тааланы сүйүү бейишке болгон махабаттан. Эми бейиш деген бул соодагерчилик деген сөз да. Мен сага намаз окуп бердим, мага бейиш бер дегенде. Жок, Аллах улук, Аллах Тааланын буйругун аткарыш үчүн аткарып атам деген этикад болсо, Кудай Таала сага сый урматка бейишти берет. Анан болбой эле десең, мына бейиш үчүн кыла бер деп айтабыз да. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنه قال أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن الجنة تزخرف لرمضان من رأس الخول إلى خول قابل. Бейиш дейт, Рамазан айы үчүн жылдын башынан жыл этек даярданып жасанат дейт. Бейиш Рамазан келет деп, жылдын башынан жыл бүткөнгө чейин жасанып даярданат жаннат дейт. Рамазан үчүн жаннат жасанып даярданат дейт. Жана Пайгамбарыбыз айтты: قال فإذا كان أول يوم من رمضان حبت ريح تحت العرش من ورق الجنة على حور العين. Бейиш Рамазан алгачкы күнү болгондо, арштын астынан чыккан шамал бейиштин жалбырактарын алып келип, хурул ин, бейиштеги хур кыздарга алып келип, ошол бейиштин жалбырактарын эмне үстүлөрүнө чачып, жанагы биз жаңы үйлөнгөн кыздар келгенде, бала келгенде розаны буттап чачабыз го, ушундай кылып эмне бейиштин жалбырактарын мына чачыла кылып чачат дейт. Фаякулна, ошону көргөн хур кыздар айтат дейт: Я Раб, о Роббуз, иж'ал лана мин ибадика азважан тақарру бихим а'юнуна ва тақарру а'юнухум бина. О Кудай Таалам, ошол адамдардын арасынан биздин көргөндө көзүбүз сүйүнө турган күйөөлөрдү бизге бер жана алардын дагы көзү бизди көргөндө сүйүнсүн деп хурул ийиндер дуба кылат дейт. Рамазандын башында хурул ийиндер силерди күтүп турат дейт деп айтсаң, аялдар чыгат экен: анда биз эмне кылабыз дейт. Биякта эки катын алсаңар, тияка хурул ийин болуп атса, биз анда биякта бирер, тиякта бирер берекет карап жүрө беребизби деп, булар жаңжал кылышат экен. Бирок булар айта турган жооп бар. Жооп: аял менен эркектин жүрөгү эки башкача. Экөө кебетesi окшош, бирок эки башка махлук, эки башка жаныбар. Экөөнүн мээси дагы бөлөкчө, экөөнүн ойлоно турган тартиби дагы бөлөкчө, экөөнүн жан дүйнөсү бөлөкчө, экөөнүн көзү дагы, менимче, эки бөлөкчө көрөт да. Бирөөнүкү цветной, бирөөнүкү черно белый болуш ыктымалы деле бар деп ойлой берем кээде. Анткени ар бир нерседен экөө эки башка анализ чыгарышат. Бир айтылган сөздөн эки адам, эки башка аалам, эки башка ошого жыйынтык беришет. Ошонун бири: аял киши эч убакта жүрөгүн экиге бөлө албайт экен. Аял киши дүнүйө, акыретте эч убакта эки жака жүрөгүн бөлө албайт экен. Я дегенде сөз болот экен аларда. Ошон үчүн бул дүйнөдө бир аял эки эрге тие албайт, анткени аял киши жүрөгүнө эки адамды эч убакта батыра албайт дейт. Аялдын жүрөгүндө дайыма бирөө гана болот дейт. Же чыгып кетиш керек, башка кириш керек, экөө катарына кире албайт дейт. Ошол табият жаннатта дагы, ал жакта аял киши бир эки наш эркекти сүйө албайт дейт. Аялдын жүрөгү ушундай жаратылган. Ошон үчүн аялдар кетип калат, башканы сүйөт, бирок бир убакта экөөнү сүйүш кыйын болот дейт да. А балдар, фасыктар деле ушундай экен да, беш алты кыз менен бир сүйлөшүп кое бериши мүмкүн экен. А эркектердики андай эмес дейт. Эркектердин жүрөгү ушундай, эгерде бир учурда бир, эки, үч, төрткө чейин аялды сүйүшү мүмкүн, баардыгынын сүйүүсү толук бойдон тура бериш деле мүмкүн дейт. Ошол эле акырет дагы мына ушундай. Ошон үчүн акыретке барганда дагы буларга, хурулийиндерге кошулат, ошолордун төрайымы болуп жүрө берет. Бирок аял көп аялдарга кожоюн болуп абдан жакшы көрөт дейт. Ошолордун сулуусу чындыгында сен дагы бейишке бара турган болсо, ошол эң сулуу хурул ийиндерден дагы сулуураак болуп, ошолордун баардыгы ошого кызмат кылып, буларга канизак болуп жүрө берет дейт хурул ийиндер. Аялыңын амалына жараша бейишке бара турган болсо, ошондон өзү ырахат алат, ошолорго кожоюн болгондон ырахат алат дейт. Султан Сулайманды көрүп атпайсыңарбы баардыгыңар эле. Бир эле Султан Сулайман канча канизак бар, ошонун баардыгына Хурем башчы болуп, ошого башчы аракет кылат булардын баардыгы. Алардын ырахаты бир эркекти сүйгөндө жана көп аялга башчылык кылганда экен. Аялдардан сулуу болгусу келип, ошолорго караганда көйнөгү жакшы болуп, топчусу жакшы болуп, сөйкөсү жакшы болгонду аялдар каалайт экен. Мына ошондой каалоо сыяктуу ишке ашат экен, урматтуу бир тууганым. Хурул эйн деген ушунда суу ичсе, суусу алкымдан көрүнөт, сен жанагы аялың, үйдөгү аялың, отурган аялың, мына кыйкырып башыңа отурган. Ошолордун дагы сулуу болуп кетет экен тияка баргандачы. Мындай кылат экен. Тияка дагы барганда ушуу деп кыжалат болуп, ал бөлөк болуп кетет аяка барганда. Зорго чыдады менен биякта дебе сен. Тияка барганда эмне? Ал такыр бөлөкчө болот. Аялың дагы ойлобосун, өзү мени зорго багат, бияктан тияка барып хурулдөрдү эмне кылат экен дебесин. Кудайым күч кубат берет дейт. روى البيهقي الأحاديث الثلاثة في شعب الإيمان. İmam Müslim rivayetinde Sahil radıyallahu anhu aytat, Пайгамбарыбыз алейхиссалам мындай деди дейт. Бейиште бир эшик бар, ал эшиктин аты Ар-Райян деп айтылынат. Ал эшиктен кыямат күнү орозо кармагандар гана кирет. Орозо кармабагандар ал эшиктен кире албайт дейт. Орозо кармагандар кайда деп ал жерден кыйкырылып айтылынат дейт. Орозо кармагандар кирип бүткөндөн кийин, акыркы орозо кармоочу киргенден кийин ал эшик жабылып, андан башка эч ким кире албайт дейт. VIP зал, бизнес класс, баардык жерде өзгөчөлөнгүбүз келет. Бөлөк бир жерден киргибиз келет. Эгер бейишке барып ошондой эшиктен киргиң келсе, анда орозо кармашың керек экен. Сага атайын Ар-Райян деген эшик ачылыптыр. Дип паспорт деген болот. Келесең, жүгүңдү текшербейт. Ошо менен мактанасың. Аэропортто ошондо өзүңдүн бөлөк жериң, бияктан кирип кетесиң. Адам табиятын ушуну жакшы көрөт баардыгы. Ал бекеринен эмес, анткени ошол табиятында жакшы көрүү, динди билип ала турган болсоң, анда мен ошондо Райян деген бизнес класс эшиктен кирем деп орозо кармашың, урматтуу бир тууганым, керек болот экен. Сендеги сезимдердин баардыгын Кудайым өзү жараткан. Кудайым аны эмнеге жараткан? Ошол бейишке аракет кылсын деп жараткан, урматтуу момун мусулман бир туугандар. Айтор, وَيَطُوفُ عَلَيْهِمْ وِلْدَانٌ مُخَلَّدُونَ إِذَا رَأَيْتَهُمْ حَسِبْتَهُمْ لُؤْلُؤًا مَنْثُورًا. Аларды дейт, ошондо жаш өспүрүм жигиттер кызмат кылып жүрүшөт дейт. Алар ошол жерде түбөлүктүү, аларды карасаң чачып койгон берметтей дейт. Аларды карасаң эмне чачып койгон берметтей. وَإِذَا رَأَيْتَ ثُمَّ رَأَيْتَ نَعِيمًا وَمُلْكًا كَبِيرًا. Аерди карасаң, айланып келип кайра карасаң дагы ошол жерде жакшылык, оомат, байлык бардыгы деле турат дейт. Карасаң, кайра келип карасаң деген сөз, ушул дүйнөдө бир карасаң бар, кайра келип карасаң жок. Бүгүн барың, эртең жок, ушундай эке дүйнө жок. Бизде ушундай болуп калды. Кыргызстанда оңой эле көрүнүп калды. Бир күн тактасың, бир күн камактасың. Бир күн адамдар кезекке турат, истинжа кылып коеюн деп, бир күн бирөө нан көтөрүп кабар алганы барбайт. Жакын дос болуп жанында чуркап жүргөндөр анын өзү атасы менен саламдашканга алик албайт азыркы учурда. Дүйнө ушундай. Бир күн карайсың, эртең анда таппайсың да. А бирок жаннаттыкы карайсың, кайра карасаң ошол жакшы. Мен ушул жерге келгенде кайра ырахат аласың, урматтуу бир тууганым. Адамдар коркот, бүгүн баймын, эртең байлыгым каяка кетип калат, эртең барбы жокпу дейт. Бүгүн ден соолугуң чың, эртең барбы жокпу дейт. Бүгүн бийлигиң бар, адамдар урматтап турат, эртең жокпу барбы дейт. Бүгүн сөзүңү баары угат, эртең угабы жокпу, аны Кудайым билет. А бирок кыяматка барганда карайсың, кайра келип карасаң, ошол неэмат, ошол оомат, ошол жакшылык ордордунда турган болот да. Мына ушул жыргал, анан кетип кала турган жыргал, ал жыргал эмес, ал кайра коркунуч, урматтуу бир тууганым. Өзү Кыргызстанда жашап аткан адамдар Кудайга толук ишенип эле акыреттин үмүт кыла бере турган адамдар биздики. Бизде тез алмаштырат мынтип бардыгы, урматтуу бир тууганым. Мындай албашып эле ушинтип эле жанагы кар тоголотуп берсең, дөңдөн тоголонгондой эле айланып кетет да бардыгы. Ошон үчүн эмне акыретке көбүрөөк ишенип, ыйманды көбүрөөк келтириш керек. Карап көрсөң, андан кийин келип кайра карасаң, дагы деле ошол жакшылык ошол бойдон турган болот дейт. Алияхум сиябу сундусин хузурун ва истабрак. Ва хуллу асавира мин фиддатин ва сакахум раббухум шарабан тахура. Алардын үстүндө асты жука жибек, үстү калың жибек болгон кийимдерден кийишет. Алардын колдорунда күмүштөн болгон билеректери бар. Кудай Таалам аларга таза, даамдуу, аш болумдуу ичимдиктер менен аларды кандырып, суусунун ичирип турат. Аларда эч кандай кыйынчылык болбойт. Эми ушулардын баардыгы биз түшүнө ала турган деңгээлдеги бейиштики. А болбосо аякта биз түшүнө албай турган, бирок биз көргөндө сөзсүз ыраазы боло турган жакшылыктар толтура. Эми ушунун баардыгы силердин кылган иштериңер үчүн сый катары берилет силерге, жана силердин ар бир баскан кадамыңар ыраазылыкка ыраазылык боло турган, шүгүр айтыла турган кадам болду дейт. Силер Кудайды тааныдыңар, кембагалдарга жардам бердиңер, алдаган жоксуңар, түз жүрдүңөр, силерге кыяматта мына ушундай жакшылыктар берилет деди Инсан сүрөсүндө. Эгерде бир адам ушулардын баардыгын көркөм билип, тили курч болуп, ошону түшүндүрүп айтып берсе, адамдар ушуларды угуп эле, анда бейишке эле баргым келет деп, ошонун аракетин деле көрүп калмак да. Адамдар эшматты көрөт, катыны кандай шуба кийгендигин, ташматты көрөт, кандай машинеде жүргөндүгүн, анан ошол аракетке көрүп туруп жашоону оңдоп баштайт да, эшмат менен ташматтай болгусу келет да. Нар жакта ойлобойт, билбейт, анткени айткан бирөө жок. Же мага окшогон тили дудук, нонок, сөз жок бирөөлөр эптеп чалып чолуп айтып берет, наракка жетпей калат, ошентип отуруп бейишти билбей калабыз. Эгерде бирөө аныгында көркөм айтып бере турган болсо, анда өлүмдү көрүп атабыз. Мынакей, Аскар Акаевдин баласы 43тө экен, өтүп кетти. Болбосо падышанын баласы өтпөсө, ушул өтпөйт эле, пулу жок дегенге ишенбейбиз. Эми бул дарысы болсо керек, бирок деген ажал улуу кетип кала берет экен. Мынакей, кандай бир жигит деле көркөм болчу, билесиңерби? Бою башы келишкен, мурду келишкен, карап отуруп, мындай бир көркөм жигит болчу Айдар деген. Намаз окуп атканын көргөнбүз. Кудайым бейиштен орун берсин. Жаназа менен окулуп көмүлдү деди. Ошол центральный мечитте Москвада намаз окуп атканын көргөндөр бар экен. Кудайым бейишин берсин. Артында калган балдарына Кудай Таалам жакшылык берсин. Бирок кетти мынакей, урматтуу бир тууганым. Демек, баарыбыз ошобуз, а бирок түбөлүктүү нерсе. Хан болду. Хандын баласы болду. Качты, аны дагы көрдү. Дүйнөнү көрдү, эми акыретти дагы көрүп атат. Падышанын кызын да алды, башканы да алды. Эмне болду? Өтүп кетти баардыгы. Анткени бүгүн барың, эртең жок, ушундай экен дүйнө шок. Ошон үчүн биз ушуларды туура түшүндүрүп айта ала турган болсок, адамдардын баардыгы баардыгын таштап дароо эле Кудайдын жолуна кирип кетмек экен. Ой, Кудайым ай.